Акыркы кезде өлкөдө тазагандуу асыл тукум малдардын саны өсүүдө. Көпчүлүк фермерлер Германиядан, Франциядан, Чехиядан, Польшадан эт, сүт багытындагы мыкты уй жылкы койлорду алып келип, Кыргызстанда сапаттуу малдын башын көбөйтүүдө. Уйлар күнүнө 30 литрден сүт берип, букалардын чоңу жарым тоннага чейин эт бере алат. Мындай артыкчылыктары менен мал чарбачылыгы салыштырмалуу фермерлерге кыска убакыт аралыгында 2-3 эсе көп киреш алып келе баштады. Чтобы увеличить, улучшить поголовье у нас в Кыргызстане. Биз буларды торпок кезинде Франциядан алып келгенбиз. Чөп-чөп талаага чыккан жагынан биздин балдардан айырмасы жок. Бирок эт сүт берүүдө пайдасы абдан жакшы. Азыркы тапта баардык облустарга таратуу боюнча аракет көрүп жатабыз. Айыл чарба тармагында мыкты иштеген кызматкерлерге кесиптик майрамына карата энчилүү сааттар тапшырылды. Жарманкеге баардык облустардан дыйкан фермерлер келип, заманбап техникалар жана сапаттуу азык-түлүктөрдү өстүрүп, көп түшүм алып, породасы мыкты мал багуу боюнча маалымат алышты. Өткөн жылга салыштырмалуу 57 миллиард сомго көп продукция өндүрүлүп, көлөмү 246,6 миллиард сомду түздү. Ал эми кайра иштетүү тармагында 113,1% өсүш болуп, 29,4 миллиард сомго жетип отурат. Бул дагы айыл чарба тармагынын азык-түлүк өндүрүү тармагынын келечек түйлүгүнүн маанилүүлүгүн көрсөтөт. Жакында Орусия менен 3 миллиард долларлык бюджети бар айыл чарба жаатындагы ири компания ишке кирет. Анда негизинен тармакты жандандырууга карата бардык долбоорлор колдоого алынат. Азык-түлүк коопсуздукту камсыз кыла турган 9 продукциянын тегерегинде 9 кластер түзүлүп, 9 холдинг түзүлүп, анан ошонун ичинде мына производительность труда, энерговооружённость, эффективность деген орустардын сөздөрүнүн баарын колдонойлу деп атабыз. Мына ошондуктан мына жакшынакай жаңы техникаларды жалгыз эле фермерлердин мойнуна жүктөп койбой, өкмөт дагы өзүнүн мойнуна муну алат. Жарманкеге 200-дөн ашык алдыңкы кыргызстандык жана чет өлкөлүк айыл чарба техникаларын жана айыл чарба продукцияларын өндүрүүчүлөр жана импорттоочулар катышты. Агротехэкспо көргөзмөсү 2012 жылдан бери өтүп келет. Көргөзмөнүн негизги максаты айыл чарба өндүрүүчүлөрдүн техника жана өсүмдүктөрүн сапаттуу үрөм менен камсыздоо, ошондой эле дыйкандарды өсүмдүктөрдү зыянкечтерден коргоочу каражаттардын, жер семирткичтердин сапаттуусун колдонууга жана асыл тукум мал чарбасын өнүктүрүүгө үйрөтүү. Жарманке 24 октябрга чейин уланат. Элиза Нурматова, Тимур Садыгалиев, Фалато 24.